НТС каналы. Қалипа Сейдалиеваның продюсердік борбору тартуылай. Мандар, эл сүймөнчүлүгүнө айланган кош жылдыз телешоу сынагынын финалдык чоң таймашы жыл жыйынтыгы менен чыгарылат. Азыркы кезде НТС каналынан элдик добуш аркылуу жана калыстардын берген упайларынын негизинде тандоо кызуу жүрүп жатат. Биринчи турдун жыйынтыгы менен төмөнкү катышуучулар жеңүүчү болуп аталышты. Кожобек Рыспаев Бурул Раймалиева, Вадим Сологубов Заира Раимбекова, Светлана Урмолдоева Абидин Темиров, Леонид Бухман Салтанат Ашы. Тазабек Икрамов Анель, Алмаз Үкүев, Кенжеби Абдылдабекова, эми экинчи, үчүнчү турдун мыктылары менен буйурса чоң финалдык таймашка чыгышат. Азыр урматтуу телекөрүүчүлөр, Кош жылдыз телешоу сынагынын экинчи турун көрүңүздөр. Сиздерге жаккан Кош жылдызга 44.05 санын терип, катышуучулардын өздүк номерине добуш бериңиздер. Балким сиздин добуш чечүүчү болуп калат. СМС добуш бүгүнкү күндөн баштап 1 августка чейин кабыл алынат. Эмесе, Кош жылдыз менен бирге болгон кеч рахаттуу өтсүн. Жашо керемет, бул жашоодо өмүр, өмүр бир келет. Ошондуктан достор келген ырдайлы, күлкү менен шаттык бизди терметет. Шаттык экен кош жылдыз, ырдагыла жаштарай. Бизди заман, бул заман, шаттангыла жаштарай. Деген чынында учкан көпөлөк, уагында учат бийик көкөлөк. Ал кезибизде жашоо болуп бир кызык, жүрбөй калат такыр эле жөргөлөп. Өмүр деген турнук аккан бир дайра, агып кетсе дайраң кайрылбайт кайра. Күч кубатың барда ойноп күлүштө, кете электей өмүр кайрылбас жайга. Жылдар, жылдар арадан өчпөсөк шаттык, шаттык заманам. Бактылуу бол достор, аман бол элим. Тилегенин жалгыз ошол Кудайдан. Жашоо, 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 жашоо керемет. Бул жашоодо өмүр, өмүр бир келет. Ошондуктан достор келген ырдайлы, күлкү менен шаттык бизди терметет. Шаттык экен кош жылдыз, ырдагыла жаштарай. Бизди заман, бул заман, шаттангылай жаштарай.
түлкілер, кереметрлардың бары, бардығы сіздер үшін. Бүгін өмір чырағының билігі чамайсын. Анткені сіздер менен қош жылдыз! Қолшамыздар болсын жандыра! Біздің қатышушыларымыз ар бірі ар башқа тармақты іштесе дағы бүгін ұшын жарқыраған бір сахнаға чоғылып, көйдінді бұқ болып чоғылып, сандықта сыр болып қатылған өнерлерін өргі шамышат, гүлі-көдегі байқы гүлі-көліп жатқан таланттарын гүлдей қылып ачышат. Гүлікті гүлік көрсі төрт аяғы тұғыр айт деп қойыт екен. Андықтан біздің конкурсанттар азыр чыдамсыздық пенен сахна артында ұшыншалық сіздерді күтіп тұрған малы, андықтан ешікті жамғыр жауып атса дағы келіңіздер, сіздердің жүрегіңіздерге біз жаз мезгілін тартуылағанға даярбыз. О, бір ғана конкурсанттар емес, қосшылдарыңыз емес, бұл жерде отырған біздің көрішілеріңіз дағы атайын атарытып келген, уақытсын құратып келген көрішілеріңіз. Бүгін кімдер шығады болды екен, қайсы таланттар болды екен, кім менен кім түгей болып шығады болды екен, бір-біріне төп келген қосшылдыздар шығады болды екен, чыдамыстық менен күтіп ашып, аңдамасы баштадық! Қолшаңыздар болсын, біз сахнаның артында, көшегенің артында даярданып, жүректері түбіріп-түбіріп, даярданып жатқан жылдыздарымызды бір-бірден атап шығарамыз. Келіңіз. Ат арытып, жол қарытып, атайы талас жергесінен келген қош жылдыз. Өмір бойы сот тармағын демгектеніп, алғылықты қызмат өтіп, Қырғыз Республикасының президентінің ардақ грамотасының иесі, азыркы учурдагы адвокат Мирбек Кенжешов, жанындағы жылдызы, легендарлуу ырчы, бүт өмүрүн ырга арнаган Талас елінің ерке қызы, ұрчы Қалипа Чалова. Мирбек Кенжешов, Қалипа Чалова. Қырғыз Республикасының емгек сіңірген юристі, юстицияның полковнигі, бірінші басқыштағы кеңесші Марипа Эрмек қызы қоштоп келген. Тоқтоғыл Сатылғанов атындағы ұлттық филармонияның ел ырчысы СТВ Стоуның ырчысы Талант Сыдықов. Талант жанам Марипа. Вау! Кезектеги кош жылдыз КМШ өлкөлөрүнүн адвокаттар союзунун башкармалыгынын мүчөсү, Кыргыз Республикасынын адвокаттар союзунун төрагасы Саип Мурзахматов жана эстрада жылдызы жаркыраган Гүлнара Калдарова. Колдоолор болсун. Келерки қош жылдызыбыз. Кыргыз Республикасынын билим берүүнүн отличниги, көптөгөн илимий иштердин автору, 2003 жылдын мыкты мугалими, номер 5-чи улуттук гимназиянын директорунун орун басары Азим Жеңиш уулу жана айтылуу ырчы, айымдардын арасынан чыккан алгачкы дастанчы, көптөгөн жылдыздардын устаты, маданияттын мыкты кызматкери Айтбүбү Атамкулова. Азим Жеңишоулу, Айтбүбү Атамкулова. Москвада өткөн 22-чи олимпиаданын маданий программасынын кыргыз бөлүгүн алып барган алып баруучу ошол убактагы Күйүн Карасуу шаардык кеңешинин 2 депутаты юстициянын отличниги жеке нотариус Рысманбеталиева жанындагы жылдызы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Чырмаш Төрөбеков менен. Чырмаш Төрөбеков, Рысманбеталиева. Сөз бермедин терип,
угармандын черин жазган чечен жигит, кыргыз радиосунун белгилүү алып баруучусу Алтынбек Кыдыралиевди бүгүн баарыбыз сүйүп урматтаган булбул таңшыгырчы, маданияттын мыкты кызматкери, элинин эркеси, сахнанын гүлү Токтобүбү Шерикчиева коштойт. Бүгүнкү кечте көк белжиген асманда кош жылдыз, жуп жылдыз болуп бүгүнкү сахнага коно отурган 9 жуптун дагы бири Эрк театрынын негиздөөчүсү, актер, киноактер Нурлан Абдрахманов жана үн режиссер келинчеги Нуржан Качкынбекова менен үй бүлөлүк кош жылдыз. Мындан ары биз үй бүлөлүк кош жылдыздарга дагы сынагыбыздын эшиги ачык деп айтмакчыбыз. Тосуп алыңыздар, Нурлан Абдрахманов, Нуржан Качкынбекова, маэстро Шандырак музыканы. Келерки таланттарыбыз, НТС телеканалынын не жаңылык көрсөтүүсүнүн жана башка көптөгөн долбоорлордун алып баруучусу, ажайып сулуу, сулуулардын мыктысы Айзада Жамгырчиева жана Туркия эл аралык конкурстун жеңүүчүсү Чоро тобунун солисти Нурболот Теңизбеков. Айзада Жамгырчиева, Нурболот Теңизбеков. Жаштарымдан ии. Бүгүнкү кош жылдыздардын жаштар отрядынын атынан дагы бизде жаш актер жана тамада Төлөн Замирбеков жана жаңыдан жанындагы жаркылаган жылдызы Жийде Мурат кызы бул жопто дагы колчалар менен тосуп алыңыздар. Алдыда боло турган финалдык чоң таймашка ким бүгүн озуп чыгат болду экен деген бүйүр кызыткан суроо баарыбызды кызыктырып турат. Мына ушул суроого жооп алыш үчүн биздин урматтуу калыстар тобу иштейт. Сый урмат менен тааныштырып коюуга уруксат этиңиздер. Бүгүнкү калыстар тобунун төрагасы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Темирлан Сманбеков. Кыргызстандагы номер 1 алып баруучу, Кыргыз медициналык академиясынын алдындагы медициналык борборунун директору, илимдин доктору Турат Касымбеков агайыбыз дагы жаныбызда. Орунуңузга туруп калсаңыз. Жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, баарыбыз билген, баарыбыз сүйгөн, урматтаган ырчы эжекебиз Гүлнара Тойгонбаева. Бүгүнкү кызыктардын баары сиздер үчүн, урматтуу көрүүчүлөр, телекөрүүчүлөр, сиздерден суранабыз. Ушул колуңуздардын келишинче бир жакшынакай маанай менен отуруп, биздин таланттарыбызды, кош жылдарыбызды сүрөй отуруңуздар. Өзүңүздөр билесиздер, бул негизги чоң сахнадан сырткары бизде экинчи студия бар. Мына ошол экинчи студияда иштей турган бүгүнкү Эркин менен таанышайын. Анда иш орунга жөнөңүздөр. Экинчи студия. Биз даярбыз. Биз жөнөдүк анда эмесе, таанышайын колуңузду бериңиз. Бизге колчолор болсун, биз жөнөдүк. НТС телеканалы гана ыңгайлуу шартта, мыкты сапатта, чыныгы элдик добуш берүү уюштурат. Ал эми сиздер кантип добуш берем десеңиздер, мен сиздерге жолдорун көрсөтүп берейин. Бардыгы өтө жөнөкөй. Мына каалаган телефонду алып, жаңы катты жазам деген баскычты басасыз. Андан соң укажите получателя, тагыраагы кимге деген баскычка сиздер кадимкиле 44-05 кыска сандарын тересиз. Ал эми эмне же болбосо каттын өзүндө болсо, сиздер каалаган, сиздер добуш берген, сиздер сүйгөн кош жылдыздын өздүк номерун жөнөтөсүз. Мисалга алсак, 1. Эч кандай ашыкча маалымат, үтүр чеки же болбосо кош жылдыздардын аты жөнүн жазып кереги жок.
адамдын сезимине таасир берүү жагынан искусствонун кайсыл түрүн албайлы музыкага салыштырууга болбойт деп дүйнөлүк аалымдар ырасташат. Чындыгында эле ошондой. Айрыкча элге жакындырлар. Туура баскы. Ооба. Негизи торгоюм деген ыр бүгүнкү күндө ар бир кыргыз угарманынын кулагында жаңырып турат, жүрөгүндө ушунчалык уялап түнөк таап турган убагы. Бул ырды улам улам ар бир жаңы ырдалган сайын өзгөчө бир жаңыча бир кооз көйнөк кийилгендей болуп ушунчалык өзгөчө бир ачылып ажар ачылып келип чыга келип атат бул ырдын торгоюмдун. Анда ошол ыр менен кош жылдызыбызды баштайлы. Баштайлы, баштайлы, убакыт созбойлу. Сөзү Рыскулбек Турсуналиевдики, Огон Осоветбек Урматбековдуга. Торгоюм. Азим Жеңиш уулу Айтбүбү Атамкулованын аткарысында кош жылдызды баштайбыз. Миң кыял бийчилер тобу коштойт. Бири бирине элжирешти, төгүлүштү. Эми Азим кесиби боюнча бүгүнкү күндө мугалим, агай. Келинчегиң чыктыбы, чыккан жокпу? Келинчегим жерде. Келинчегим чыккан жок. А, чыккан жокпу? Келген жок да эле. Достор чыкты, жок, келди. Келдиби? Я, коркуу. Анда баргыла кеткиле батыра. Башка сөз сурабайлы коёюн. Калыстардын бааларын уксак, көрсөк, ой пикирлерин уксак. Азим Жеңиш уулу Айтбүбү Атамкулова. 18-8 экен. Рахмат. Негизгиси бул дуэт эң туура баягы стратегиялык, тактикалык жолун туура тапкан, анткени бул ыр 2016 жылдын бүт тойлорунун хити болгон. Андыктан мындай
шаңы менен жаңдуу десең жаңдуу, позитивдүү десең позитивдүү, баягы элдик кайрыктары бар ичинде. Анан негизгиси ар бир угуучунун баягы кандай десем жүрөгүнө жеттиби? Ооба, жүрөгүнө жетип калган чыгарма. Андыктан ошол жагынан эң туура кылышыптыр. Ырдаганы азаматтар эсептесек болот. Демек кимде ким бизди угуватсак кол чаап койсоңуздар, мен бул жактан угуалайм сиздерди. Барбызбы? Эң сонун кош жылдыз долбоорунун алгачкы жанакы күлүктөр жарышка чыкканда топ жарыш деген бар го, ошонун топту жарып туруп биринчилерден, алгачкылардан болуп чыктыңыз. Менин оюмча Азим байке, сиз жанакы Нурмат Садыровго жумуш бербей коет окшойсуз мындан ары. Андай деле айта албайм, себеби ар бир адамдын өзүнүн рискиси бар да. Биз бүгүн кошулдузда болгону өзүбүздүн жан дүйнөдөгү бир эмоцияны чыгаргыбыз келди. Эң сонун экен азаматсыз, жана айтуу айтсаңыз, азыркы учурда деги эле жаштар абдан көп аткарып атышат торгой мырын. Сиз алгачкылардан, биринчилерден болуп ырдап чыккансыз, деги эле бул ырды кызгануу, кандайдыр бир сезимдер жаралды беле? Жок, мен кызгануу сезим эмес, кайра тескерисинче мен аябай кубанып жүрдүм да. Мен уже жеткирген экенмин бул ырды депчи. Аткаруучу киши мисалы үчүн устаттар кийинки шакиртине кайра жөлөк таяк болуш керек да. Анткени муну ким алып чыккан, кайсы себептен анан кийинки поколение ырдап чыгып атат, аны эл тарас алып эл билип атат да. Ошон үчүн мен аябай кубанычта болдум. Эң сонун азаматсыз, Азим байке, сиз информатика сабагынан берет экенсиз, жана сурообуз мектепте окуучуларга информатикадан сабак берүү оңой болдубу же ырдаган сизге бүгүн оңойраак болдубу? Негизи информатикадан мугалим катары окутуш деле оңой олтоң иш эмес, бирок мен дайыма бул иштен курсант алам дайыма. Бүгүн ырдаш айтып жүргөнгө өнөктөш болушумага чоң бакыт болду. Эң баарынан сиздерди куттуктап кетерим. Сиздерди келип бүгүн колдоп коштоп келген группа болельщиктер, күйөрмандар, башкалардын күйөрмандары духтарын чүрүп коет окшойт, көп экен аябай э. Эмесе кол ушулар болсун, биз ушу менен сиздерге рахмат айтабыз. Эми башкаларды күтөлү. Узатабыз сизди. Азим Жеңиш уулу, Айтүбү Атамкулова, Ижибайбыз болду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кош жылдыз теледолбоорунун башкы мега өнөктөшү НТС каналы. Аске, сен жаш кезиңде бир телефон деген ыр менен ырды ырдап күйүп бышып жүрдүң эле, ошону бир эстебейсиңби? Ооба, көрөрмандар жакшы көрүшөт дегендей тарык. Билесиңби, ал эмнеден чыкты эле? Мен 01, 02, 03 мен өрттөнүп арам, мен күйүп арам деп бир убакта сыздагам. Себеби дегенчи, себеби ал убакта сотка деген жок болчу. Биз баягы кыздар менен таанышып телефонун алсак, телефон чалалы десек автомат таппайбыз, автомат тапсак эки тыйын таппайбыз, эки тыйын тапсак жеп кетет, кайра тыйын издейбиз, ушинтип эле темселеп жүрө берчүбүз. Бир сары кыз менен таанышып калып, ошо бойдон темселеп таппай калып, анан айланып кеткенде, жаным күйүп кеткенде ушундай күйүп атып э? Күйгөм да, мен өрттөнүп барам, мен күйүп барам, мага керек тез жардам болгон. Атаңдын көрү дүнүйө. Эми ар бир нерсенин өзүнүн убактысы бар, сонун учуру болот. Жаштыкта жалындап күйгөн убактар болду, эми азыр деле күйсө болот дечи. Рахмат. Эми кийинки катышуучуларга сөз берели. Негизи Асылбек өзү сөзгө да бай, ырга да бай дей койчу, бул көп кырдуу талант эмес. Асылбекти токтотуп туруу милдетти менин моюнума алгам да. Анткени көбүрөөк сүйлөбө. Токтобой кетиш мүмкүн. Анан эми азыр ким ырдайт? Кыргыз Республикасынын эмгек сиңген артисткасы Гүлнара Калдарова жана Саип Мырзакматов. Алло, алло деген ыр менен. Қарауым болса,
сырласынбыз, сулуулардың сырласынбыз. Кыздың жасын сурамай да, кай жыл кеде курдасынбыз. Курдастарым келсе жүзге, менің жасым 18. Сайып, мен жанагы сөзүн улансын айтып коёюн да. Мына азыр 2 сотка чыгып калбадыбы тиякачы? 2 сотка. Эми сотка деген илгерки улуу мундар билет, сотка жок азап эле болчу. Мындай болуп турду да. Сотка жаңы чыкканда 2 келинчек сүйлөшүп отуруп, бирөө минтип айтат дейт. Эй! Ама сотка деген жакшы окат турбайбы? Илгери сотка жок убакта күйөөмдүн жумушуна телефон чалып эле табалчы меселем. Азыр кайсы маалда соткасына чалбайын, жумушунда отурат деп айтат дейт. А мисалы сайыпке келинчеги чалса, каяктасың десе, жумушта, өзү каякта, Токойдо, жалгыз. Жалгыз, жалгыз. Ойлонуп, адвокаттын иши оңой эмес. Мен да өмүрүмдө жанында туруп урдап көргөн эмесмин. Канчалаган учурашабыз, кучакташабыз, көрүшөбүз. Кандай бактылуусуң? Кандай бактылуусуң, Саип? Аябай ыраазымын. Орозонун улуу күнүндө Кудайым өзү ушул кишини мага алып келип, мени бул кишиге тартуу кылып үйрөтүп, мен ушул сахнага алып чыкканына ушул терең ыраазымын. Бул кыз Европа өлкөлөрүндө да ырдап келгендерин уктум эле Россиядан, Казакстан, Орто Азияда аябай Кыргызстандын эң сүйкүмдүү жакшы эстрадачыларынан экен мен баалап жүргөн элем. Өзүм кандай ушундай туура келип калганын чын билбей калдым. Ушул кишиге келип колуна түшүп калдым, ырдатты аябай. Жемелеп жүрүп, жакшынакай кылып үйрөтүп чыгарам деп жүрүп чыгарып, ырчылардын түйшүгү оор экен, мен ушуну билдим, сездим. Чыгармачыл адамдардын баардыгына бүгүндөн баштап мен таазим кылам. Чынында кыйын экен. Рахмат. Анда калыңыздар туу, туратты конуч. Саламат, урматтуу айымдар, жанабылар, урматтуу тели көрүүчүлөр, урматтуу Калипай эже, 9 жыл мурунбу биринчи кошчулук болгон? Же 10 жыл өттүбү андан бери? 10 жыл болду. Вот биринчи кошчулукту биз Гүлнаранын биринчи орунду алганбыз, вот конкурс бир утканбыз, бирок 10 жылдан бери каратпаймынбы, баягыдай эле софсыңдарлар, софсун сынчы келишке жооп атат. Ошон үчүн урматтуу тели көрүүчүлөр, дагы бир жолу кол чабалар. Чоң рахмат, кош жылдыз өсүп атат. Чоң рахмат. Ушу Гүлнара менен Турат токонушту кол чаап коелучу. Гран-прини биринчи кошчулукта жеңип алышкан. Анан бүгүн биздин залда менин досторум келди, Россиядан келди, Кореядан келди. Ошон үчүн рахмат, мен кичине орусча түшүндүрүп берейин, макулбу? Сегодня в гостях находятся наши друзья, которые приехали из России, из Южной Кореи, приехали с большой благотворительной миссией. И у них есть переводчик, который тоже, наверное, об этом говорит.
И замечательная пара, замечательные певцы. И я думаю, что кроме того, что есть хорошая, красивая и сильная подача песни в голосе, в вокале, такой красивый выход неожиданный, да, когда вот они выходят из зала. Я думаю, что вот такое сценическое решение красивое уже дает нам возможность поставить им более высокий балл. Саип Мурзахматов Гульнара Калдарова. Он тогус, тогус. Алло, алло, алло. Бар, связь, табыз, саламатсызда. Бітті, Асылбеген, қойдың телефонды. Қош келдіңіздер, құттықтаймыз. Сіздердің номерлардан жиынтығы, мен ойымша қолымарда, байқымда, гербарий болып, гүл жайнап қалған екен. Құттықтаймыз сіздерді. Эмоцияңыздар. Эмоциямыз ең соңын, манайыз да ең соңын. Саид Мырза, сіз бүгін көчейін әділетті үліктің адвокат олып келіптірсіз. Бүгін махаббаттың, чығармачылықтың адвокатын айландыңыз. Дегіле, қандай сезімдер болатады? Ай-ай-ай, қиыншылық менен шықтық. Себебі біз қазақ тілінде дадық. Қазақ тілінде білесіздер, тілдер артикуляция, дикцияларда ай-ай так келіш керек екен. Әрбір тамғаларына шейін Гүлнара текшеріп қарап тұрды. Бардығын жиынтығы ұшыл болды, мүмкіншілігіміз бірақ. Бүгінгі күні ай-ай тақшалып қалғанда келіп, емі ұрдайыз, баштайыз дегенде ұшынтып шығып қалдық. Бірақ бұндан кейін дағы таштабаймыз. Мұндан кейін де алдыға чоң мақсаттарды қойдық. Мұндан да күшті ұрларды татынақай өзін ұрыңдар деп шығарыз деген ойым пайда болды. Мен шексіз бақтылымын деді. Біз дағы бақтылымыз. Шапалақ деп қояды қазақ туысқандарда. Шапалақ, мына ұшыл уылды болған қолшаулар сіздерге арналады. Сіздерге рахмат, Қырғыз Республикасы адвокаттар союзының төрағасы Саид Мурзахматов жана салыштырыңыз керемет Гүлнара Калдарова болды. Біз ұлантамыз. Чоң рахмат сіздерге. Мына жазды ұзатып, жайды тозып алдық. Жайдың алғашқы күндерінің бірінде қош жылдызда чоң отырып отырамыз. Табиғат шыншалық бір өзгеше құлпырып тұрған қазір. Мына ұшындай күндерде шаардан шығып жайлауыны көздей кеткен келеді. Жайлауға барушы жан баштап көк чөпке жатқын келеді. Құдай ай, елестетіп айтпайым ба? Сен елестетіп атсаң, азыр біз көрөбіз сахнадан. А, көрөлі бе? Көрөбіз. Насыр Дәулесовтың ұрларынан түзілген папури назырда берешеді. Саңчы жене жана жылқычы бозой. Рыс Мамбеталиева Чырмаш Төребековті шақыралы. Құрметті жолдаштар, 16 жылдан бері халқымызға қызметін өтіп, ең мықты жылқышы болып, Төребеков Чырмаш Топчыбаевич табылды. Сіздердің көзіңізше ардақ грамотасын тапсырып қоюға рұқсат етіңіздер. Жана ошондой эле халқымыздың ең алдыңғы саанчысы Рыспеби Мамбеталиева Таранчиевна Эмгек орденіне жана ошондой эле алтын чака менен сыйлайбыз. Ағалыма мисалы, түсіңдің теңі, Аққудай айбат, түсіңдің теңі.
Эркин, жылқышы менен жеңесі кетті саға. Құрматты қалыстар. Құрматты қалыстар. Басын айтып қойсаңыздар. 10, 10, 10. Рахмат. Артан, бүгінін Ердағаның бізге жақты. Жігіттағы, қыздағы, ең соны бізге маңын айтар тұра берді. Екі өтен бізге аптан жақты. Азаматсың әрі. Бұл әмі Тоқпейіл. Токто жылқычы болотпайм мына Токпейл токто. Негизи эмнеси биринчи болду? Образдарын, ролдорун табышып анан аларга ыр табыштыбы же ыр тандап анан ошол ырдын темасына өзүнө образ келтириштиби билбейм. Популиси мыкты болуптур. Абдан сонун болду. Эки дуэттин ошол эки катышуучусунун аткарган чеберчилиги да жакшы болду. Негизи бизди ошол Советтер Союзу дооруна да алып барып келишти и жалкын мындай салкын жала жайлоого да алып барып келишти да. Чоң рахмат силерге. Эң рахмат. Номер болду. Биздин жекебиз, агайыбыз. Деги эле манайыңыздар кандай болот азыр? Өзүңүздөргө канааттандыңыздарбы дегендей. Рахмат. Манайыбыз абдан жакшы, колдоочулар да көп келген экен. Аларга да рахмат. Эжегеси, айтыңызчы, бүгүн Алтын Чака номинациясын алып отурасыз, куттуктайбыз. Анан ошол чакандын ичинде мындай санчылар сүт сайт ко мындай негизичи. Уйдун сүт эмес, элдин маанай болгондо канча литр маанай топтой алдыңыз мунун ичине? Эл кандай кабыл алды? Маанайыңыз өзүңүздүкү кандай болду? Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтайымдар. Урматтуу бизди колдоп келген мырзалар, бар болуңуздар. Биздин алтын чаканын ичи толтура-толтура жакшылык, толтура жеңиш, толтура бакыт, толтура кубаныч деп ойлойм. Эң сонун андай болсо алтынга толсун колуңар, мындай алгылыктуу кош жылдыз болуңдар деп туруп сиздерди узатып жиберели. Бул колчалар сиздердики, гүл дагы сиздики. Бүгүн бул жак канча өтөсүңүз гүлдөр топтолгон гүлдөн цветочный магазин ачып койсок болчу деген. Келген көрөрмандар сиздер азаматсыздар. Куттуктайбыз сиздерди. Сөз кезеги сиздерде болсун. Асылбекова, Талибежа. Жаштык бар жерде жалын бар дейт. Азыр кош жылдыздардын жаштарына кезек берели. Кандай дейсиң? Берели. Алдыңыздарга мына ушул кыргыздын дагы бир азаматы башка тармакта иштеп жүрсө дагы бул ыр дүйнөсүндө ушундай бир өзгөчө аралашып жүргөн бир таланттуу жигитибиз бар. Төлөнбек Замирбеков жана жанындагы жылдызы Жидеш Мурат кызы менен. Бактыма деген ырды аткарып беришет. Сөзү Рахат Таштемированыкы, обону Адилет Байгазиевдики. Элдик добуш 2017 жылдын 25 июнь күнүнөн баштап август айынын 15-ине чейин НТС телеканалында жүргүзүлөт жана добуштар кабыл алынат. Демек сиздер сүйгөн кош жылдыз НТС телеканалында күнүгө сиздер менен. Go.
गंगा लेने आए हैं गंगा लेके जाएंगे गंगा लेने आए हैं गंगा लेके जाएंगे ओ गंगा लेने За Гангой приехал я, не уеду без тебя. За Гангой приехал я, не уеду без тебя. Төлен Замирбеков, Джиде Мурат қызы. Рахмат. Он, он, он. Ой. Кім өле өзің өр алған сыпысын бағаны. Емне олдан чалық төлі?
Рахмат, рахмат, тамаша. Сіздерді қотауыз, күті қотауыз. Джиде жекен бұл жақтан бір отолы индиан образына кіріп кеткен екен, дағы бір шенгіл инди ерді дейді. Джанио, Ромео, Джанио. Біздіне сіздер танцу, танцу, танцор диско. Бүгінде сіздер қайсы индия фильмдерменен чоң ойғонсыздар? Албетте бала кезекте индияның фильмдерін көбінчөсін көріп өттүрбүз. Біз көрбей қалған кинолор жоқ екен. Менің жашымда, мысалы үшін, Зита Гита деген фильм болған, ошо эле танцор диско. Сіз бүгін ошо Гита менен Зитаға ұқшашып қалып тұрсыз. Абдан құйып қойғандай ұқшаш. Егер мен сізге таңғалып отырмын, егер сіз индия киноның барлығын көріп өтсеңіз, сонда өмір бойы кино көріп өткөнсіз қой. Жарым жылдан ырдап-ырдап, себебі индия киносы өмірі бітпейді. Алар күніне 50-ден 60-тан тасма шығарады, аны білеміз. Индия киностудиясы Америкада Голливуд, ал Индияда Болливуд. Ошол Төлөнбек мырза, сіз өзіңіздің мындай актерлық өнеріңізді Болливудтан уланчыда эле болуп турасыз го? Кудайым бесі аракетке кылабыз. Албетте, бирок ошо абдан жакшы көрөм. Мен да кичинекейден бери мынакей жеде жекем айтып кеткендей, индийский киноларды абдан жакшы көрөм. Азыр мынакей Митхун Чакраборти, андан кийин эле Шакрухан, мисалы кинолор баардыгы жагат. Эми Кудай буйрса, Кыргызстанда эле калып, жакшы чыгармаларды жаратып, жакшы кинолорду жаратып эле калганга аракет кылам. Эң сонун ар дайым сиздерден күтмөкчүбүз, анда ырасчылыгыңызды билдирип узатабыз сиздерди. Индия деп келиңиз, мында индийче, индийче болуп коштошуп, ырасчылыгыңызды. Рахмат. Эми негизи биздин кыргыз элибизде ошол өзгөчө кыздардын арасында ошол мамлекетибизге, эл журтубузга өзгөчө кызмат келип калган кыздарыбыз ок эле көп. Ар бири жөнүндө айтып берсе өзүнчө жомок. Азыр мен айтайын деп атканым мына ушул 40 жыл юстиция тармагына өзүнүн ишин, өмүрүн арнаган Кыргыз Республикасынын юстициясынын эмгек сиңирген ишмери, юстициянын полковниги Марипа Эрмек кызы жанындагы жылдызы Талант Сыдыков менен чакырып алсак, өкөндөрүн тартууласак. Коштошуу. Жүйтүштү жүрөгүм
Марипа, сіз юстицияның полковнигі, сіз талант. Талант болса солдат второй категории, тылдағы қызмат қыла тұрғандаршыларда. Қандай, полковник менен ырдаған қандай болады екен? Полковник менен ырдаған абдан жақсы, біріншіден, екіншіден тәртіптегі үйретті же. Білесіз ғой, ырчыларындай кеш құқтайбыз, кеш тұрабыз. Марипежа болса ертеңінен ерте тұрып, давай деп мына команда менен жақсы тәрбие көрдім екі айдың ішінде. Екі ай іштедің ғой шоу. Тәртіпті болып қалған тұр ғой. Ошондо ертең менен баштап репетицияны түнкі қаншаға чейін іштеп аттыңар? Түнкі емес, кешкі 8-ге чейін ле. Сізге чоң ырашык билдиребиз. Сізді жарық дүйнөгө алып келген апаңыз отурат. Бибайна апа, рахмат сізге. Бибайна апаңыз жерде отурасыз. Ордуңуздан туруп койсоңуз, биз кол чаап рахмат, ыраазычылыгыбызды билдирип коелук. Бибайна апаңызга чоң рахмат. Мына онтип сиз тарбиялап өстүргөн кызыңыз бүгүн жумушта болобу, ыр дүйнөсүндө болобу өзгөчө көрүнүп турат. Рахмат, эми сиздерди экинчи студия күтүп атат. Марипа, талант. Экинчи студияга өтүңүздөр. Эрким менен Кансай тобу болот. Урматтуу калыстар, адегенде сөз унутпайлыбы? Кимиңиздер кандай бир эки сөзүңүздөр бар? Темирлан, Гүлнара. Эми бул жерден айтып коюшубуз керек, мына Марипа айымга баягы юстиция тармагында эмгектенгени менен сахнага чыкканда кандайдыр бир профессионал ырчыларга окшоп чыкты да. Анткени баягы эл ичи өнөргөнчү деп бекер айтылбайт. Көрсө ар бир тармакта Кудай таала берген таланттар бар экенин бүгүн көрүп абдан ыраазы болдук. Ошондуктан ушу Марипа менен ушу таланттуулубузга мен абдан ыраазымын. Рахмат сиздерге чоң. Бааңыздарды берип койсоңуздар. 10, 10, 10. Куттуктайбыз. Анда эмесе эми андан аркы кызык сөздөрдү экинчи студиядан күтөлү. Эркин, биз барбызбы? Барсыңар, барсыңар. Марипа 22 кызы жана Талант Садыков агабыз экөөбүз келип калды жаныбызга. Караңыздарчы кандай мындай аккомпанемент болгон экен бири бирине. Кийимдер, галстуктар, платочкалар бардыгы даярдыктар мыкты болгон окшойт. Башкалардан өзгөчөлөнөбүз деп кандай мындай хитростерге мындай бир бардыңыздар? Даярдыктар абдан жакшы болду. Марипеже чында аябай ушундай мындай эгерде чыгармачылык жагында болгондо так даана четко ясно жүргөн адам болмок экен. Бирок ошентсе дагы мен жана тыяктан да айттым, эки айдын ичинде жарым военный тартипке мени көндүрдү. Сизди көндүрүп койду. Эң сонун азаматсыз. Марипеже, айтсаңыз, сиздин өнүңүздүн музыкалык тону эмне деп аталат экен? Эми чындыгында музыка дүйнөсүнө мына жаңы эле келип атам, сопрано деп айтышты го дейм. Талант экөөбүз негизи биринчи ырдаган деле жана диапазон деп да айтып коет экен. Ошол туура келип ырдап калдык. Чындыгында сиздин аткарууңуз жалпы залдын купулуна толсо керек жана биз дагы азыр суктанып турган маалыбыз, эмне үчүн ушул күнгө чейин сиз Кош жылдыз долбооруна катышкан эмессиз деген суроо жаралып атат. Эмне үчүн деги эле сахнага чыккан эмес? Каякта жүрдүңүз? Себеби мен буга чейин балчада иштегем, мени күтүп жүрдү же. Мен келгенимди көрүп анан чыкты окшойт. Рахмат. Эми чындыгында баягы ишти аркалап, иш менен жүрүп анан ушундай долбоор бар экен. Ошо долбоор 8-9 жылдан бери эле болуп атпайбы? Анан эл үчүн абдан жакшы долбоор. Сиздерге чоң рахмат. Ушунчалык элге кызмат кылып атасыңар, элдин маанайын көтөрүп, элдин жүрөгүнө кирип дегендей. Анан ошол мен дагы бир өзүмдү биздин менин папам, атам ырдачу экен да. Ошол мамам да кичине ырдап калат. Анан ошолордун да кичине жукканбы билбейм, бирок өнөрүмдү мындай бир көрүп көрөйүн дедим. Келечекте сизди сахнадан күтсөк болобу деги? Эми айта албайм, бирок ким билет, балким. Биз сиздерге окшогон инсандарды карап ар дайым суктанабыз, күзөлөбүз, сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ыргардын аталышы коштошуу экен, бирок коштошпойбуз сиздер менен. Ырда коштошуп атабыз, бирок жашоодо жолугушуп гана жүрөлү. Бирок сиздин жумушуңуздун эмес э. Хорошо. Алиса, рахмат. Улантабыз Асылбекова, Карибаже. Элдин маанайы барбы, жакшыдарбы? Ушунчалык залга баргым келип турат, канышайбы, кушат эл менен жүзмө жүз сүйлөшкүм келип турат, бирок биз бар экенибизди унуттурбаш үчүн силерди анча мынча кол чабарды угуп турсак абдан жакшы болот эле. Жакшы отурасыздарбы? Жакшы отурасыздарбы? Анисе кече улансын, а биз болсо бир аздан соң жолу. Сөз сиздерде анда. Рахмат, рахмат Каныша Эркин.
НТС телеканалы гана ыңгайлуу шартта, мыкты сапатта, чыныгы элдик добуш берүү уюштурат. Ал эми сиздер кантип добуш берем десеңиздер, мен сиздерге жолдорун көрсөтүп берейин. Бардыгы өтө жөнөкөй. Мына, каалаган телефонду алып, жаңы катты жазам деген баскычты басасыз. Андан соң укажите получателя, тагыраагы кимге деген баскычка сиздер кадимки эле 44-05 кыска сандарын тересиз. Ал эми эмне жалбыса каттын өзүндө болсо, сиздер каалаган, сиздер добуш берген, сиздер сүйгөн кош жылдыздын өздүк номорун жөнөтөсүз. Мисалга алсак, 1. Эч кандай ашыкча маалымат, үтүр чеки жалбыса кош жылдыздардын аты жөнүн жазып кереги жок. Аске, мындан ары кош жылдызга дагы бир жаңы киргизип отурабыз. Үй бүлөлүк кош жылдыздарды чакырганбыз. Азыр кандай дейсиң? Негизи төрле бола. Себеби мына баарыбыз эле бул жерде отургандар көпчүлүгүбүз эле бир жакшы таланттуу үй бүлөлөрдү билебиз. Жашылыктарда ырдашып калган, отуруштарда ырдашып калган ушундай бир жубайларды билебиз. Ошон үчүн ушундай таланттар үй бүлөдө болуп турган таланттар чыгып турса жакшы эле болмок. Ал эми азыр Түгөлбай Казаковдун Күйдүргүм аттуу чыгармасын ушул үй бүлөлүк эки кош жүрөк аткарып беришет. Нурлан Абдрахманов, Нуржан Качкынбекова, Күйдүргүм. Ай күйдүргүм, ай күйгүздүң деп. Сени Нуржан күйгүзгөн убактары болду беле? Андай деле болгон жок. Кээде. Мага караганда улуураак да, ошон үчүн көп учурда андай кылбайт. Чыныңы айтчы.
чынын айтасам. Тырла, на сени Нуржан күйгүзгөн учурлар болду беле? Ошо күйүп сүйүп калдык да. А сени күйгүзгөн үчүн сен сүйүп калдың. Сүйүп калып анан күйүп калыбырлар дырдап агайдын үстү баш кошуп алдык. Тура кылсыңар. Анда экинчи студияга баргыла. Калганын ошо жактан айтып бересиңер, макулбу? Жашоойлар, Нурлан, Нуржан. Урматтуу калыстар. Сөзүңүздөр болсо, Нурлан менен Нуржанга. Негизи булар аябай кызыктуу образ жараттыр. Биз баягы красавица и чудовище дегенге көнгөнбүз, а биякта болсо красавица и клоун болуптур. Негизи ырдын бир маанисине келишет эле болуш керек. Аракети жакшы, үйүндөрү жакшы экен азаматтар. Эң жакшы баягы бир үй бүлөдө эки жубай ырдап жүргөнү бул эң сонун көрүнүш. Булардан үлгү алыш керек. Бирин бири колдоп, коштоп дегендей. Ошо кош жылдыз болуп турушат да булар. Ошо суктанып отурабыз. Сапарлары дайыма байсалдуу болуп бирге болушсун. Рахмат. Бүгүнкү биздин кош жылдызыбызда ушунчалык сонун меймандар отурушат. Атарытып алыстан, Таластан келишти, жана болсо Кореядан келишти. Биз сиздерге ысык салам айтабыз. Эгерде которуп аткан болсо, чын жүрөгүбүздөн ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Баткенден да келип атышат. Дагы көптөгөн кыргыздын бүт төрт тарабынан бүгүн бизге келип отурушат. Албетте кош жылдыздардын арасынан өзгөчөлөнүп, обочолонуп турат. Себеби болуп бул эки жаш жакшынакай үй бүлө да. Кол чапкыңыздар болсун. Караңыздарчы, бири-бирине күп жарашып, турат жанашып, куттуктайбыз сиздерди. Ушул кош жылдыздын өзгөчөлүгү үй бүлөлөрдүн дагы да активдүү болуп, үйдө отура бербей, чыгынып, ушул чыгармачылыкка аралашсын деп турабыз. Силер жол салып жатасыздар. Деги күлгүм деп тандоонун себеби эмне болуп калды? Кандайдыр бир чындык барбы бул жерде? Болбосо экен. Майрамкан Абылкасымовдун сөзүнө жазылган текст анан Түгөлбай Казаковдун угууну. Ушул негизи жакшы жазылган да, күйдүргү деп баягы ошо баардык адам эле сезим алдында алсыз мокок болот да. Ошол анан сөздөр дагы дал келип калгандай болду, баягы суроо жооп, эркек менен кыздын суроо жообу. Эң сонун Нуржан, сиз 1.5 жаштагы кызды тарбиялап жаткан маалыңыздар экен. Андан тышкары үн режиссер болуп дагы эмгектенесиз. Кош жылдыз долбооруна катышууда убакытты, энергияны кайдан таптыңыз? Азыр ушул кош жылдызга жакындап калганда, бир жума аралыгында өзүм мамам келип жардам берип атты. Ошо кызды каралашып, анан жумуштан кийин чыгып алып, анан кечкисин даярданаттык да. Ага чейин болсо мен жумушума келип, анан чогуу жумушта бош убакыт боло калганда даярдана калчубуз. Саламатсыздар. Эмесе күйүп сүйүп да биле албайт. Нуржан, Нурлан, кол чабыңыздар болсун. Күйдүргү, ай күйдүргү. Биз улатабыз. Сөз кезегит кайрадан чоң сахнада. Рахмат, экинчи студия. Анда азыр кезекти ушу алыстан атарытып келген таластык туугандарга берели. Такалуу аттын изи бар, таластан келген киши бар деп сыздап ырдап бере турган биздин Калипа Чалова менен Мирбек Асанкалы Керимбаевдин Шайлообек Дүйшеевдин сөзүнө жазылган Гүл кайраттуу ыры менен тосуп алыңыздар. Тосуп алыңыздар. Мирбек Кенжешов, Калипа Чалова. Ырыскы берсе алам дей, ырыскы берсе алам дей,
көрсін да сені мен жолу. Көл қойлып бастым түн бойы. Көл қайырсаға мас болу, ай, көліңді жыттап бір жолу. Көл қайырсаға мас болу, ай, көліңді жыттап бір жолу, ай, көліңді іскеп мен жолу. Өгімдеп қалған кечімді көгімдеп қалған кечімде күкігін айда кетірдім дәче. Емі, емне қылағыз, шыл жашқа келдік. Даса. Айла жоқ, айла жоқ. Қиын, қиын, қиын. Баяғы жашырақ кез болғанда таңның көрі дүние, далай гүл қайырларды үзмексің тарсылдатып, жүліп барын, қызыл тазыл гүл қайырларды. Эми ушинтип. Эми ушул жашка келген гүл кайрдырдап мындай чоң сахнада. Бу деле жетишкендик да. Эми таппайсыңар эми ал кетти. Артта тургандар силердин жаштык кезиңер болду да, э? Я. Өтүп кеткен жаштык кезибиз болду ошол. Ичип келет. Ичип келатыр. Я. Ичип келатыр. Басын, басын. Но жакшы эми жок дегенде ушул гүлүң дүссөм кечиригин деп азыр да болсо бетинен өөп койгонуң жакты бизге. Рахмат. Рахмат сизге. Могу көрүүчүлөрдүн астына бир чыгып коеюн деп сурандым эле ушуларга бактылуумун мен. Рахмат. Анда Мирбекке кол чабуулар. Халифага кол чабуулар. Мирбек сот системасында иштейт. Рахмат. Экинчи студия барыбыздар анда. Так, эми. Аба, мике, ушулар силердики. Подземкага алып барсаң, нормально окуп турасың. Кызып турасың. Подземкага алып барып сатып ийсем деле. Урматтуу калыстар, силердин сөздү калып. Эми мына бул таланттар бизди абдан кубандырды. Мына бул өзүнүн мындайча айтканда бир деңгээлине жетти да. Экөөнө тең чоң рахмат. Азаматсыңар, азаматсыңар. Рахмат бар болгула. Я, наверное, добавлю, вот сегодня замечательный концерт, и, конечно же, каждый голос, он по-своему уникальный, это красивые, сильные, талантливые голоса. Но я думаю, каждый видит, вот каждая песня – это отдельный небольшой мини-спектакль. И поэтому большое спасибо организаторам, потому что вот в каждой песне мы видим такое именно действие, и это не просто концерт, это буквально театр одной песни. Поэтому за это отдельное вам спасибо. Поаплодируйте, пожалуйста. Этими уникален Бошилдес. И отдельные аплодисменты великолепному, блестящему нашему ведущему Асылбек Байке, Асылбек Өзбеков. Холчап кызы бир жолу, Асылбек Байкеге. Ой, трак, рахмат. Эми экинчи студияга жетип болуш керек. Эркин. Угуп атабыз, биз барбыз, байланыштабыз. Мирбек Кенжешев жана Калипа Чалова мыкты дуэт болду. Гүл кайраттуу Асан Калай Керимбаев агабызга, атабызга таандык классикалык чыгармаңыздар. Менимче Мирбек ага элдин кол чабуусуна арзый турган дегиле элдин баягы колдоосуна бардык нерсени акыркы поцелуй чечип кетти дейм да.
Кандай болду, кандай даярдыктар болду, кандай? Манаңыздар, настроение, эмоцияңар, айтып берсеңиздер. Абдан жакшы. Анткени бул мен Калипаны жанагы өйүп койгон себебим Калипа менен көп нерсе байланыштуу. Анткени Калипа ушул кош жылдызга мени алып келген ушул Калипа болду. Жүрө эле жүрү, бол эле бол деп жүрүп, мурда бул тиги жакшы нерселер бар эле жанагы өздүк көркөм чыгармачылык дегендер. Кийин андай жок эле элдер мындай өзүнүн өнөрүн билдире албай көчөдө калып атышпайбы? Анан ошого могу кош жылдызга рахмат. Ушундай келип туруп баягы ичинен сызып жүргөндөрдүн баарын ушул жака чыгарып ырдатып атканына жана Калипа мени эшитип келген чоң рахмат. Туура айтасыздар, жана Талас элинин ар бир үчүнчү жараны ыр чыгарат, ырдайт, же болбосо жөн гана чыгармачылыкты, поэзияны сүйгөн адамдар деген кепти сиз тастыктадыңыз болуш керек. Деги эле агай менен иштешүү сиз үчүн кандай болду? Аябай сонт жеңил. Мен турмушта Бербек менен турмушта да доспуз. Анан мекемеме сот системасында эле иштеп эле мындай кабагын бүркөп эле мындай иш алып барып жүргөнүн көрүп жүрүп анан ырга өзү аябай шыктуу, ыр жандуу. Мекеме кайсыларды отуруштарда, банкеттерде, тойлордо мекем Таласта таанылып калган ырчы катары дагычы. Мекеме бүгүн аябай чыгармачылык ийгилик каалайм. Анан ушул проектке, кош жылдызга Калипа Сейдалиевага чоң ыраазычылыгыбызды билдирип башыбызды ийип таазим кылабыз. Өтө кубанычтабыз. Аябай толкундан сүйүнүп атам досум менен дуэт ырдап кош жылдыздырып. Досумдун ошо эң жакшы жери бетимди өөп койгон. Элжире беле, элжире беле калдыңыз. Мирбек байке манда мындай деп бир наам бергиле экен сизге Таластын маданий соттун сот чечимдерин мыкты кызматкери деп сизге. Туура жана азыр залда таластыктар отурса, абдан эле сыймыктанып атса керек. Чындыгында эле сыймыктанып атасыздарбы? Барсыздарбы? Алдагы түгүн кайдан жактан сурай калдың анышай залдын 99%. Кир алтан бери жагы көзү Таласты келген ошойт. Рахмат сиздерге. Азаматсыздар. Куттуктайбыз. Жана элдин колчоосу, элдин алкоосу силердин баягы номерлордун көрсөткүчү болду. Калипа эже сизди жетелеп келди деп атпайсызбы? Эки Калипа эже кош жылдыз. Эми эч ким бияктан сизди узатып жибербейт да, калдыңыз болду. Жарайбы? Кийин көрүшкөнчө бар болуңуздар. Биз улантабыз. Биз сиздерди узатып алалы, ал эми сөз кезегин бизден устатыбыз. Асылбек агай, Калипа эже. Чоң сахнада болсун. Рахмат. Кандай баа бердиңиздер көрүп коелу. Бербек менен Калипага. Бааңыздарды көрүп койсоңуздар. 10 10. Рахмат, рахмат колдогонуңуздарга. Анда кайрадан жаштарга кезек берсек. Ким билет аттуу чыгарманы Айзада Жамгырчыева менен Нурболот Теңизбеков аткарып беришет. Береке би ансамбль коштойт. Каяка бийик адамдык, жарыкка неге жаралды ким биле? Жалында беми жашагын, жакшылык элге жасадын күн биле. Жаны жаны жаныра, ырга нурга жанды бөлөп дайыма чадыра. Дагы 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 да, элге жерге күйүп жанып сүйүп дарылла.
жасын күйіп жанып сезімді. Чайнағыла, әр бір күн айланды шамайрамыңа. Талбағыла, талпынып бақыт құшын қармағыла. Чайнағыла, әр бір күн айланды шамайрамыңа. Не жаңылық деген бір соның көрсетуіне алып барады. Андан сыртқары концерттерде де ұшында бір соның алып барушы қызыңыз. Наушыл қызыңызды апасы ене деген ұйық неде. Үрдавайсың, үнің жақсы деп, үгіттеп жүрген екен де. Таластан атенесі келі олтырады. Қол чап, атасы мен енесіне разычылық білдері қойыңызшы. Тұрып қойсаңыздар, ордыңыздарда, неге болсын. Қайтерді. Рахман сіздерге наушында татына қағызды тәрбиелеп берген іздер үшін. Нурболот, Айзада. Мен өзі алып барушылық тармақта жүргендіктен үйдегілер айтшы, кішкене кезімдерді айтшы мында. Эмне Гырдабай қалдың, алып барушылық тармаққа кетіп қалдың, қызы мырда, сен өнің бекерінен қалып қалғансың деп тескерісінше үгіттіп, апамдың жана атамдың бүгін қиялы орындалып жатады. Ошон үшін апа, ата, сіздерге рахмат. Өміріңіздер ұзын болсын, пайғамбарыңыз берген жастар ұзақ жашаңыздар. Рахмат, рахмат. Құдай берген үніңер бар, талантыңар бар, төгіліп тұрған жаштығыңар бар, сердің азыр ұрдай тұрған, сөйлей тұрған, іштей тұрған ғана оғаңар, алтындар аман болға, денсол тола, сіздерге шығармашылық игілік. Екінші студияда Еркен менен қанышайын тұрадар. Барыңыздар, құрмат тоғалыстар. Ошол жаштық демекчі, чыкканынан баштап, ырдаганы, бийлегени бардыгы аябдан энергичный болду, эң мыкты болду, азаматтар бизге абдан жакты. Кстати, с этой песней «Кин билет» наша замечательная певица Гидеш Идрисова, она выиграла «Турквижн», по-моему, в прошлом году. 27 стран принимала участие, и она стала лучшей благодаря этой различной мощной песне, мощному исполнению. И ребята молодцы, они смогли выдержать именно энергетику этой песни. И когда тебе хочется сидеть, притаптывать ногой и подпевать, это означает, что они донесли то энергичное исполнение, которое было на Турквижн, и самое главное, и здесь, в этом зале. Ребята молодцы, просто молодцы. Спасибо. Давер, Мандайвер, Сойзбарда, Мунава, Пошилдес, Халипаин. Мына көп адамдарға жол ашып беріп отырды да. Ұшыл абдан жақсы болып отырды. Анткені мына Хатенезі келді, Хатайын алыстан келді деп отпайсыңдар бұрдасың деп. Демек, мына бұл қос жұлдыздың келешегі болуы керек дағы. Дағы көп деген бізде ұшыл жан дүниесіне батпай жүрген небір соның таланттар бар. Айыл жергесінде, райондарда, облыстарда да. Менімше ұшыл қос жұлдыз ұшыл таланттарға бір жардан бере тұрған бір бірден бір бірі өзінше бір долбор болып қалды да. Рахмат айтшыңыз керек сіздерге. Рахмат жоң. Рахмат. Анда баңыздарды көрсетіп қойсаңыздар. Жастарға қанша деген баға берер екен? 10. Рахмат. Рахмат. Кезекті екінші студияға берелі. Еркін, қаншай? Мына жаштық деген Еркін, біз бияқта сені ұнынтып қалышты бізді. Біз эфирде екенімізді білеміз, болған бұяқтан жастар өзінше тусовка болып кеттік, бұл жаңа қарман алға кетті ғой. Бүгін майрам, бүгін жастардың қош жылы. Қош келдіңдер достар. Тура, сахнаға шығып жайнаған бізден Айзада Жамғырчиева жана Нурболот Теңізбеков. Менден сіздерге бір сұрақ қанышай, өкөз көп кешен байқадық номеріңіздерді. Сіздер мындай долбоорлорду алмаштырып алған жоқсыңар ғой? Евровидение, Түрквижнге баратқан түшіп қалған жоқсыңар ғой? Біз ошондой
сынаққа даярданғанда әлі даярдандық десем болады. Мен шында Айзаданың ұшындай ұрчылыққа жөндөмділігін білбептермен маға аябағандай оңой болды, соным болды, рахмат. Тура, жана біздің ұрчы қызығыз жидештен да кем қалышпай ұрдаған Айзада Жамгырчиева сізге сұрауыз. Жиденің ордын басу туралы пландар бар ба? Пландар жоқ, қар бір адам өзінші бір өзгөчө, өзгөчө жидеші дересі ба, анын өзгөчөінің баяғы бірінші чыққан нерсеге бірінші бөбек, екінші бөбектің өзгөчөлігі бар да, ошон үшін жидеші дересі оның ордын еші уақытта мен баса албайым. Менің ордым өзгөчө болот, өзінші болот. Анана, мен ойлайым ұшыл, бұл ұр бізге позитивдөлігі жана бір шаң қошқандығы менен жақсы ұпайларды алып келді ғой деп. Нұрболат, Чоро тобына жаңа чорошканы, чорошка алынабы? Болот ошойт, болот ошону ойлонуп аткам. Ой, ким билет деп коёсуз ба? Ким билет? Айзада, сиз өзүңүз негизи акыркы күндөр айталы кыргыз шоу-бизнеси мындай ушак айынга толуп баратат, эки-экиге бөлүнүп алып туруп, элдер өзүнчө эле кыжыңдашып атат. Анан анча-мынча ырчы айымдардын же жигиттин ордуна сиздин ордуңуз бар болгондой сезим калтырды да, мындай Айзада алпарчылык эсебин таштап сахнаны көздөй жөнөбү багынканы. Бул мүмкүн. Жаш кезимде бала чагымда кыялданчумун, кыялдар сөзсүз орундалат. Бүгүн мен алпаруучу катары эмес, ырчы катары сахнанын даамын сезгенде мага аябай жакты. Ырчы болуп калышым дагы мүмкүн, сизге конкуренция кылып калышым дагы мүмкүн. Айтор бардыгы мүмкүн. Бардыгы мүмкүн. Психологтор чыгышкан. Психологтор чыгышкан. Мындай дейт да, даамын деп калбадыңыз ба? Мындай сүрөттөп берсеңиз, сахна эмне даамданат экен? Даамы мен жакшы көргөн шишкебек. Мына сага. Сен ошондо шишкебек курдуң ара сахнада, да? Достор, азаматсыздар, сиздерге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Дагы да болсо сиздерге. Жаштар! Туура. Баргыз! Жашпыз го демек. Нурболот Теңизбек Айзада Жамгырчиева болду. Алга! Эми сөз кезек кайрадан сиздерде. Биздин кош жылдыз долбоору жакшы өтүп жатат деген ишеничтебиз. Анан соңку номерлордун бири азыр алдыңыздарда болот. Чоң көрүп чого. Кабыл алып коюңуздар эми эсе. Рахмат, рахмат. Эркин камшай, рахмат сиздерге. Эх, Калибагарашев, Байдында Сарногоев ағауыз айтқандай, эх, чиркин жаштық ұлуы жаштық сұлу, өмірге мүрік сусын тамызат, эх, чиркин жаштық тұлпар жаштық шумқар, талықпай мезгіл менен жарышат, деп қарачы, төгілген жаштық мезгіл менен жарышып тұрған уақыттары. Алтындар, мезгіл менен жарышып тұрасыңар, мезгіл менен жарышып барат, ошол мезгілде жарышып баратқан ішінде көп нәрсеге жетишип калгыла, барына окууга, ишке бүт барына жаштыгыңар төгүлүп турсун, аман болгула. Бизде болду таппай каласың дебейсиңби? Ооба, эмнени таппай калабыз деп? Жаштыкты таппай издеп. Аске, оромол деген эмне деген сөз? Оромол дегенби? Мына экөөбүз ушул кош жылдыз долбоорунда сен мени чакырып, анан мен макул болуп келип, анан экөөбүз иштеп баштап, анан экөөбүздө бир сөзүбүзгө төп келип, күнтүрү менен чогуу иштеп атканда сен мага оромол бергенсиң. Мына ошол оромол. А мен берген оромол гана? Жок. Күйөөн тытып бытып жоготту да мен берген оромолду. Оо, да анан мен кайка катмак элем. Үх, мен мына сен берген оромол. Анда азыр Алтынбек Кыдыралиев оромолун кимге берди экен укпайлыбы? Угалы кимге бериптир? Айтпай турбайлыбы? Айтпай туралы, э? Алтынбек, оромолуңду кимге бердиң эле? Келчи, айтчы. Жоғолор бір күн жоғолор. Мен бе
жазғаны. Жарғылып алдым башқаны. Өзіңсіз емей түйбөлі. Армандым болды масқары. Өзгөрір тұрмыш божуму. Армандан башта бошуну. Сезімді дайым жылытар. Сен белі қылған орумо. Сезімді дайым жылытар. Сен белі қылған орумо. Барнездигер, ох, атангары, орамол, орамол, орамол да бир күнү жоголор. Жүрөктүн барнездигер, биздин жаштыгыбызды эске салдыңар. Илгерки мына улуу мундара турат, биздин белектерибиз бир открытка же жалтырак оролгон китеп же бет арчы, жүз арчы. Ушул эле болчу да, белектерибиз. Мына ошол элестердин баарын баарыбыздын көз алдыбызга тарттырдыңар. Ар бирибиздин жакын адамдарыбыз, ошол жаштык кезибиздеги жакшы көргөн ички сезимибиздерде ушундай бир өзгөчө аздек деген адамдарыбыздын баары көз алдыбызга тартылды. Рахмат силерге, чоң ырашчылык билдиребиз. Экинчи студиябыз атабыз. Ооба, экинчи студияда эркиндер болот. Орамал, орамал, орамал. Да. Урматтуу калыстар. Силердин дагы оромолдор эске түштү болуш керек. Темирлан, далай оромол алдың болуш керек мектепте окуп жүргөндө. Ооба, эми. Эң көөлүү оромол алган сен болушуң керек. Узун бойлуу, татынакай, красавчик мектептеги. Кыздардын баары ашык болуу учурундай э? Жок, тескерисинче мен берчимин оромолдорду. Жакшы. Көп оромол бердим. Оромол алган жокмун эч кимден.
Бирок бергениме Кудайга шүгүр. Жакшы ниет менен, жакшы тилек менен. Ошо кан төлө дейм да, берсең керек, албасаң да. Оо, эман, берсем азыр да берем Кудай бүйрүсө. Ким кааласа бере берем орамалды. Ошондой, жүрөк менен, пейил менен дегендей. Ылайым ошого жеткирсин Кудай таала, анан эми өкөнө чоң рахмат. Рахмат өкөнө, биз абдан ыраазыбыз. Ушунчалык баягы жүрөккө жеткендер болду. Рахмат чоң. Гүлнара. Абдан бир лирикалык маанайдагы, романтикалык маанайдагы сонун номер болду. Темасы да сонун экен. Азаматсыңар, бизге абдан жакты. Рахмат. Анда бааларыңыздарды берип койсоңуздар. 10, 10, 10. О, рахмат. Анда биз экинчи студияга Алтынбек менен токтоп жетти болуш керек. Эркин. Биз угатабыз. Биз эфирдебиз. Алтынбек Кыдыралиев, Токтобеби Черекчиева, кош келдиңиздер. Мына канча бир мүнөт мурун эле топ жарып баштады эле биздин алгачкы дуэтибиз. Эми карадан сиздер жыйынтыктап жатасыздар. Оромол деген чыгарма. Менин баамымда эгер сиздин жаныңызда Алтынбек Кыдыралиев болбогондо өзүңүз чалышкан кечиресиз. Алтынбек байкел ырдап чыкканда бул ырдычы. Мен ушул ырды Токтобеби эжекем сунуштады болуш керек эле деп түшүнгөм да. Себеби дароо сахнада баякы биз билген, биз сүйгөн токтоо, оор басырыктуу көл үстүндө жайкалган көл үстүндө жай баскан Токтобеби Черекчиеванын репертуарынанбы дедик. Ырас бул ошол нерсе. Туура. Чындыгында бул менин репертуарымдагы ыр болчу. Анан алтыкке келип эжеке биз жакын калганда эле даярданып калдык, бирок абдан күчтүү даярдандык деп айтсак болот. Ушул убакыттан пайдаланып биздин режиссерубуз жаш болсо дагы күчтүү, мыкты алдыңкы ушул академиялык кыргыз драма театрынын актеру Эркин Байга чоң ыраазычылык билдирип өтөбүз. Иштерине ийгилик болсун. Жана дагы ушунча күйүп бышып иштеп жүргөн эжекебиз Калип эже, иштериңизге ийгилик, чыгармачылык ийгиликтерди каалап өтөлү. Туура айтасыз. Бүтүндөй эркинбектердин атынан рахмат сизге. Негизи эле кош жылдыз долбооруна сиз быйыл биринчи ирет катышып атасызбы? Жана купулуңузга толдубу? Сиз өзүңүз бул долбоордон эмне пайда ала алдыңыз? Бул долбоорду буга чейин көрүп жүргөм, угуп жүргөм, анан катышайын деп аракет кылып жүргөм. Былтыр да катышам деп бир себептер менен катыша албай калып, быйыл ырдап жатканыма, анан ошол эле учурда Токтобеби эжем менен дуэт ырдап атканыма кубанычтамын. Бул оромолорун радиолордон угуп жүргөм, аябай жакшы ырдалган. Анан Токтобеби эже менен кайрадан ушул кош жылдыз эл долбоорунда ырдап атканыма кубанычтамын. Жалпы кыргыз элине, бизди колдоп келген ага туугандарга таазим. Алтынбек экен, үнүн карачы, чиркин, ой чиркин. Биз ордубузду таштап кетерсек болот. Негизи бирок эми аркаңыздан келе атабыз деңиздерчи. Эми ырдын акыркы саптары кандай эле? Жоголор бир күн жоголор, мен белек кылган оромол. Сезимди жоголор бир күн жоголор, сен белек кылган оромол. Жоготпойм дегендей да. Жоготпоймун деген маанисинде. Сезимге дайым ар дайым жылуулукту берип жүрөт, жанымда жүрөт, көкүрөктө жүрөт. Ошон үчүн буну жоготпогонго аракет кылыш керек. Сезимди жылытып жүргөн, бирок да мен сахнага барбаганда биякта тура берсем оромобу деп түшүнүп алмак экенмин да. Анан бияктан сезимди жылыткан, бизди бири бирибизди жакындаткан оромо. Бардык даамдуу нерсе же болбосо десерт аягында берилет деген кепке дагы азыр зал кошулат болуш керек, э? Ооба. Токтобеби Черекчиева Кыргыз Республикасы маданияттын мыкты кызматкери жана Кыргыз Республикасынын мыкты үнү мыкты ага Алтынбек Кыдыралиев жыйынтыктайт бүгүнкү конкурстук программаны. Кол чабыңыздар болсун. Рахмат. Мына бүгүн буюрса өзгөчө даярданып келген өзгөчө кош жылдыздарды көрүп атабыз. Сиздер менен чогуу мен да көрүп атам дегендей урматтуу калыңыздар. Эгер мүмкүн болсо азыр сиздер ушул биздин бул жерге сахнага чыгып өнөрүн көргөзгөн кош жылдыздардын эсептеп канча ким канча балл алган темке өзүңүздөр эсептеп турсаңыздар, сиздерге бир аз убакыт берели. Биздин жарыябыз бар жана да бир башка кызыктуу программабыз номерибиз бар. Элдик добуш 2017 жылдын 25 июнь күнүнөн баштап август айынын 15 чейин НТС телеканалында жүргүзүлөт жана добуштар кабыл алынат. Демек сиздер сүйгөн кош жылдыз НТС телеканалында күнүгө сиздер менен.
Алима азыр ушул кош жылдыздын биринчи турунун дагы бир жеңүүчүсү Вадим Сологубов биздин катышуучубуз. Ария Феникс аттуу чыгарманы сиздерге музыкалык белек катары тартуулайт. Алими коштогон Надежда Бурау жана Фарух Мамаджановтор. Тосуп алыңыздар. Waking is a rubble, walking over glass. Neighbors say we're trouble, well the time has passed. Peering from the mirror, no that isn't me. Stranded getting nearer, who can this person be? You wouldn't know me at all today. From the fading light of my eyes, like a phoenix, out the ashes seeking roses and windows. Retribution you will want, once I'm transformed, once I'm reborn. You know I will rise like a phoenix, but you're my your business, act as if you're free. No one could have witnessed what you did to me. 'Cause you wouldn't know me today. And you have got to see, to believe. From the fading light of light, out there, they're seeking roses and windows. Retribution you will want, once I'm transformed, once I'm reborn. I rise up to the sky. You threw me down, but but you're my land. Браво! Спасибо танцорам! Вы знаете, академик Ландау, лауреат Нобелевской премии, он все классифицировал. Вот наш конкурс и наше шоу тоже можно классифицировать. Вот академик Ландау записал, значит, что красоту женщин можно тоже классифицировать. Самая высшая красота – глаз не оторвать. На втором месте – хочется смотреть. На третьем месте – приятно смотреть. На четвертом месте можно смотреть, на пятом лучше не смотреть. Я думаю, что наш концерт сегодня, это вот когда хочется смотреть, и у нас есть еще один шанс, это в финале сделать такой концерт, такое шоу, от которого глаз не оторвать. Спасибо. Спасибо вам большое. Рахмат. Рахмат, кошулуз теледорбору башталгандан бери кандай гана эл арасында билинбей жаткан таланттарыбыздын баары сонун жаркырап жылдыз болуп чыга келишти. Эми азыр экинчи студиядагы
Эркин менен Каныш Айылбекке чакырып алалы эми экөөнүн иши. Чакырып алалы, анан калыстар, урматтуу калыстар, сиздер да келсеңиздер жакка. Азыр кандай болду? Бизде бир өтүнүч болуп атат. Калыстар тобу азыр сүйлөштүк. Урматтуу Асылбек мырза, Калип айым. Мына эртеден бери бизде эл алдында, эл арасында болуп турабыз. Биз айта турган нерсени ушул жерден эле айтсак бу деп бир кеңештик да, сиздер уруксат берсеңиздер. Мейли, мейли, мейли. Уруксат берсеңиздер. Катар-катарынан ооба бүгүнкү катышуучуларды чакырабыз. Эң алгачкы топ чыгарып берген Торгоюм аттуу чыгармасы менен Азим Жеңиш уулу жана Айтбүбү Атамкулова дуэтин чакырабыз. Жана ошондой эле Алло, алло деген ыры менен чыккан Саик Мурзапатов жана Гүлнара Калдарова. Айтылуу композитор Насыр Тавлесовдун популистин жеткилердеген Ырыс Мамбиталиева жана Чырмаш Төрөбеков. Алтын чака дуэти. Ошондой эле Бактыма аталыштагы чыгармасы менен чыккан алдыңыздарда Төлөн Замирбеков жана Жийде Мурат кызы. Индийский дуэт болду бизде. Төлөн Замирбеков, Жийде Мурат кызы. Абизулансабыз. Коштошуу, бирок кайрадан артынан бар жолугушуу деп ырдаган Марипа Эрмек кызы Талант Сыдыков дуэти. Нурлан Абдрахманов жана Нуржан Качкынбаева күйдүргүм айтмакчы. Үй бүлөлүү кош жылдыздар, башка үйлөргө үлгү болчулар. Кыскасы, Асанкылай Керимбаев, Гүлкайыр аткаруучулар Мирбек Кенжешов жана Калиба Чалова. Чыгарманы мыкты аткарган Айзада Жамгырчиева жана Нурболот Теңизбеков. Бүгүн жеңүүчү ким болот? Ким билет? Аны көрө жатарбыз. Айзада Жамгырчиева, Нурболот Теңизбеков жана соңку 9-чу дуэт Гүлжамира Шакирова Оромол, Алтынбек Кыдыралиев жана Токтобобү Черекчиева. Кол чалыңыздар болсун. Мына буюрса өнөрүн тартуулаган кош жылдыздар алдыңыздарда турат. Эми калыстар тобуна кезек берсек, Гүлнара. Чоң рахмат. Негизи бүгүнкү кече абдан жагымдуу болду, шайыр кече болду. Ар бир дуэт, ар бир кош жылдыз өзүнүн эң жакшы бир ичиндеги болгон, жан дүйнөсүндөгү болгон бир дараметин көрсөткөнгө аракет кылды. Эң сонун ырдашты силерге чоң рахмат. Бирок биз упай койдук, аны санадык. Жыйынтыктар төмөнкү болду. Азим Жеңиш уулу, Айтбүбү Атамкулова 26 упай. Кол чабуулар болсун. Саип Мурзакматов, Гүлнара Калдарова 28 упай. Кол чабып туруңуздар. Төлөн Замирбеков, Жийдеш Мурат кызы 30 упай. Нурлан Абдрахманов, Нуржан Качкынбекова 28 упай. Браво! Марипа Эрмек кызы, Талант Сыдыков 30 упай. Баракелди, 30 упай. Ырыс Мамбиталиев, Чырмаш Төрөбеков 30 упай. Бали. Мирбек Кенжешов, Калипа Чалова 30 упай. Манасага. Алтынбек Кадыралиев, Токтобүбү Черекчиева 30 упай. 30 упай, лидерлер. Жана Айзада Жамгырчиева, Нурболот Теңизбеков 30 упай. Манас. Азаматсыздар. Чоң рахмат.
Эми, урматтуу көрүшчүлөр, урматтуу теле көрүшчүлөр, урматтуу кошулуңуздун катышуучулары. Бул упайлар негизи символикалуу түрдө эле берилет. Негизи сиздердин ушулга келип катышып бергениңер, жан дилиңер менен шырдап өзгөчө бир толкуп бергениңер мына эң байгы, эң башкы, эң өтө жогорку упайлар мына ушулар. Элдин кол чабуулары болду да. Азыр эми ушул кош жылдыз теледолборун баштап келаткан Калипа ушул теледолбордун атынан да сиздерге биздин белектерибиз бар, дипломдорубуз бар, тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Барыңыздарга мындан аркы чыгармачылык ийгилик каалайм. Келип катышып бергендериңиздер үчүн абдан чоң рахмат жана таазим сиздерге. Рахмат. Ооба, ошондой эле бүгүнкү кечээнин өнөктөштөрү тууралуу дагы маалымат айтып өтсөк, достор, бүгүнкү сахнаны сиздер көрүп тургандай кылып ажайып кооздогон бул Феличита тойлордун кооздоо компаниясына ыраазычылыгыбызды билдирип. Мындан аркы добуш берүү эми бир гана залда отурган сиздерден сиздерге байланыштуу болот. Жюрилердин ыйгарым укугу ушу менен жыйынтыкталат. Дагы калган 50% сиздер үйгө барып НТС телеканалын жакшылап акмалап таңерте бизди кошо көргөнчө добуш бериңиздер деп айтып коймокчумун. Бар болуңуздар, биздин эң сүйүктүү көрөрмандарыбыз. Кош жылдыз теле долбоорунун уюштуруучусу, баштаган бүгүнкү күндөгү продюсери Калипа Сейдалиева. Кош жылдыз теледолборун бардык тараптан колдоп миллиондогон теле көрүүчүлөргө жеткизген НТС телеканалы кол чабыңыздар болсун. Аны менен катар бүгүнкү кош жылдыз долбоорунун өнөктөшү Прима Белла дүкөнүнө дагы ыраазычылык билдиребиз. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Асылбек Өзбеков. Ошондой эле бүгүн кызматыңыздарда менин кесиптешим, өзү да эркин, сөзү да эркин актер, таланттуу жигитибиз Эркин Нурбаев болду. Кыргызстандын таң чолпон жылдыздары, жылдызы Канышай Рыспекова жана биздин ушул жолду баштап ушундай жашынакай долбоорду элге тартылып отурган жашынакай айымдарыбыз Талипа Калиша Сейдалиева эжекебизге жана Канышай Рыспекова кол чаап койсоңуздар. Рахмат, ушун менен кош жылдызды бүгүн аяктайбыз. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта болуңуздар. Музыка бүткөн бойду балкыткан, обоотуп канат берип талкыткан.